Тоо ашуунун башындагы пробканы карагыла. Этегин көрбөй эле болот. Этегин айтыштын кереги жок. Менин билишимче, бир 15 километрга чейин, 15-20 километрга чейин пробка болуш керек. Төө ашуунун немесинен, башынан баштаса, төө ашуунун 70 болуп калды. Эми этегин айтып болбойт, этеги, может, ала белдедир. Мына ушундай пробкалар болуп атат. Биздин бийликтегилер эмне иш кылып атат, билбейм. Мынакей. Мына. Алар жылуу кабинетте карап жатыр. Вот интернеттерден карап, а пробка болуп аттыр деп коюшуп, болуп аттыр деп коюшуп. Ушуга чара көрүп, ушундай пробкалардан качан биз кутулабыз? Качан бир жакшы жолдордо жүрөбүз? Пробкада калып, ушинтип суукта тоңуп, мына жерде шоферлор. Ушу ачка калып, баласы барлар бар жолдо, боюнда барлар бар, больницага кетип аткандар бар. Мына менин жанымда эки бала, бирөө такси экен, ичинде боюнда бар аялдар бар экен, балдары бар, Чалбай бала чакасы менен бар экен. Чалбай жатабыз. Эл көп. Ызы чуу элдер. Ачкабыз. Усак ачты азыр. Мынакей. Бала чакасын багабыз деп, ушул жолдо канча адамдар ушинтип суукта тоңуп жүрөт. А биздин чиновниктер жатат, курсагын сылап. Эң жогорку коэффициенттер, ылдам төлөмдөр жана миллиондогон утуштар. 1xBet'те описаниядагы ссылка аркылуу кирип, утуштарга ээ болуңуз. Шилтеме описанияда, ошондой эле тиркемени смартфонуңузга көчүрүп алып, ал жактан каттоодон өтүп ойносоңуздар болот. Ыңгайлуу жана бат, көрүүчүлөргө сый урмат.